Кара дубаны колдонуп, үй бүлөмө зыян келтирип турган адамды кантип токтотсо болот дейт. Эми кара дуба деген бул молдо кылбайт, муну сыйкырчы кылат. Бул бакшынын иши. Бул кыяматта азабы катуу булардыкы. Ол бакшылардыкы, кухандардын иши ол. Сиз ушу зикир менен жүрүң, таңкы зикир деген бар. Хиснул Муслим, мусулмандын чеби, мусулмандын коргону, дагы мусулмандын дубалары, пайдалуу дубалар деген китептер бар. Ошондо багымдат намаздан кийин, асир намаздан кийин окула турган дубаны ар дайым окуп жүрсөңүз, иншалла, зыян тийбейт. Мисалы үчүн, Пайгамбар алейхисалам айткан: кимде ким эртең менен жана эртең менен "Бисмиллахи ла ядурру маа исмихи шейун фил арди ва ла фис сама ва хува самиул алим" деп айтса, кечке чейин буга сыйкыр тийбейт, жин тийбейт, шайтан тийбейт, муну чиркей чакпайт, чаян чакпайт, жылан чакпайт дейт. Кимде ким кечинде айтса, таң атканга чейин муну сактайт дейт да. Ошон үчүн ушуну жаттап алың. Кана, хор айтабыз: бир, эки, үч. "Бисмиллахи ла ядурру маа исмихи шейун фил арди ва ла фис сама ва хува самиул алим". Мишкатта келет. Молдо Газы дамла Мишкат окуп жаттагам ушуну. Мушкатты муфти дамла менен чогуу окуганбыз Молдо Газы дамлада. Илим алгандар айта берет, кантип жактайбыз деп. Ар бир окуган илимди үч жолу кайталасаң, амал кылсаң, жат болуп калат да. Ошондо ушул хадис Мушкаттан окуганбыз мындан 20 жыл мурда. Ошондо жаттап алып.